أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Эң биринчиден, сөзүбүздүн башында баарыбызды жоктон бар кылып жараткан улуу жаратуучубуз Аллах субханаху ва таалага мактоолорубуз болсун. Андан кийин улуу жол башчыбыз пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам дубаларыбыз болсун. Урматтуу жамаат, баарыңыздардын таштаган кадамдарыңызга Аллах Таалам хасанаттарды, жакшылыктарды жазып, үй бүлөңүздөргө береке берсин. Урматтуу жамаат, мына жүрөгүбүздү толкундатып, көзүбүзгө жаш кылгыртып кирип келип аткан ыйык болгон, берекенин айы болгон Рамазан айын Аллах субханаху ва таала баарыбызга куттуу кылсын, мубарак кылсын, берекелүү кылсын. Быйылкы Рамазаныбызды башынан баштап ниет кылып, бир өзгөчө Рамазан, өзгөчө орозолордон кылсак, иншалла. Чындыгында былтыркы орозобузду кимибиз кандай кылып өткөздүк? Ошол шарият талап кылгандай өткөздүкпү, кемчилдиги менен өткөзүп койдукпу, анча мынча ката кетирип койдукпу? Быйылкы Рамазанга кимибиз жетет элек, кимибиз жетпейт элек, баарыбызга караңгы эле. Аллах субханаху ва таала мына Рамазанга жеткирип атат дагы. Аллах Таалам толук орозолорду тутушту насип кылсын. Рамазан айы куттуу ай, берекенин айы, Куран ай. Айыбызды Аллах Таалам куттуу кылсын. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдан болгон хадисте Абу Хурайра радиаллаху анху бизге риваят кылып жеткирди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан: آتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه. Аллах Таалам мына Рамазанга жеткирди. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтып атат: сиздерге берекелүү болгон Рамазан айы келди, берекелүү болгон, мубарак болгон Рамазан айы келди. Бул Рамазан айында Аллах субханаху ва таала сиздерге Рамазан айынын орозосун фарз кылды, Рамазан айынын орозосун фарз кылды, орозо тутууну. Туфаттаху фихи абвабус сама. Бул Рамазан айында асман эшиктери ачылат. Рамазан айы келгенде бүтүн асман эшиктери ачылат. Ва тугаллаку фихи абвабул жахим. Бул Рамазан айы, берекелүү ай келди, асман эшиктери ачылат жана Рамазан айында доозок эшиктери жабылат. Ва тугаллу фихи марадату шаятин. Бул Рамазан айында өз башымча шайтандар кишенделет. Мынандай берекелүү айды пайгамбарыбыз алейхисалам силерге сүйүнчүлөп: атакум рамадану шахрун мубаракун, силерге берекелүү болгон, мубарак болгон Рамазан айы келди. Рамазан айында ушундай иштер болот: асман эшиктери ачылат, дуа кылсаңыз, дуаңыз кабыл, катмыга турсаңыз, катмыңыз кабыл, ифтарлык кылсаңыз, ифтарлыгыңыз кабыл, эч бир токтоосуз кабыл болуп тура турган ыйык ай. Ошону менен дозок эшиктери жабылат. Дозок эшиктерин Аллах субханаху ва таала жаптырып коет жана өз башымча шайтандар кишенделет. Бул айда шайтандардын баарын Аллах субханаху ва таала кишендеп коет. Эми дагы пайгамбарыбыз алейхисалам айтып атат: лиллахи фихи лейлатун. Бул Рамазан айында бир түн бар, Алланын түнү болуп, хойрум мин алфи шахр. Ал түндө кылынган ибадат, бул Рамазан түнүндөгү ошол кадыр түндү ким уктабай, уйкусуз Кудай Таалага таспих, зикир, дуа, тилектер менен өткөзгөн болсо. Ушул 1000 айдан дагы жакшыраак, 1000 айга барабар, 1000 айга тете болот деп пайгамбарыбыз алейхисалам. 1000 айдан дагы жакшыраак бир эле түн. Урматтуу туугандар, 1000 айды эсептеп чыкса, 83 жыл 4 айга барабар экен. Бир адамдын өмүрү 83 жыл 4 айга жетеби, жетпейби, кудай билет. Бирок бир түндөгү ибадат, Кадыр түнүндө кылынган ибадат 1000 айдан да жакшыраак. Хадистин уландысында пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: «Ман хурима хайраха», кимде ким бул Кадыр түндүн жакшылыгынан куру калса, факад хурима, ал баардык жакшылыктардан куру калыптыр дейт. Кимде ким Кадыр түндүн жакшылыгынан куру калса, баардык жакшылыктардан куру калыптыр дейт. Бул хадис пайгамбарыбыз алейхисаламдан айтылды. Эми, урматтуу жамаат, бир түндөгү кылынган ибадат 1000 айдан ашыгыраак болуп калышында аалымдарыбыз эмне дейт? Эмне себептен жөндөн жөн эле ошол ай, ошол күн? Бул айыбыз Куран айы болгондуктан, аалымдарыбыз бизге баяндап берет. Бул Куран түшкөн ай. Аллах субханаху ва таала өзүнүн улуу китеби Куранда айтты: «Инна анзалнаху фи лейлатил кадр», биз Куранды Кадыр түнүндө түшүрдүк дейт. Аллах субханаху ва таала Куранды Лаухул махфуз, Куран сакталган жерден, Лаухул махфуздан дүнүйө асманына Аллах таалам толук Куранды алып түштү. Ушул түн Кадыр түн экен. Эми аалымдарыбыз айтат: Куран Аллах тааланын кереметтүү китеби, мужиза китеби. Бул Куран ким менен байланышса, эмне менен байланышса, анын баардыгы ыйык, анын баардыгы кадыры кымбат, улуу, ыйык болуп калат экен. Ушул эле Куранды алсак, Куран жазылган баракты алсак, барак башка барактар сыяктуу эле бир барак болчу. Куран тамгалары ушул баракка жазылгандан кийин, ал барак Курандын урматы менен үстүнө эчтеке койсо болбой турган, эң үстүдө турган китеп болду. Ошол эле барак Куран өбүлө турган, пешенеге сыйпала турган, сүртүлө турган китеп болду. Ал Куран урматтала турган китеп болду, бир барак. Аллах таалам ушул Кураны китебине жазылгандыгы үчүн бул барактар урмат сыйга ээ болуп калды. Эми Рамазан айында, шахру рамадан аллази унзила фихил куран, Рамазан айында Куран түштү дейт. Эми Куранды Аллах субханаху ва таала толугу менен дүйнө асманына Лаухул махфуздан түшүргөн болсо, дүйнө асманынан жерге бөлүк бөлүк кылып 23 жылда түшүрдү. «Инна нахну», албетте биз дейт, «инна нахну анзална алейкал кур'ана танзила», биз албетте Куранды сага, эй Мухаммад, бөлүп бөлүп түшүрдүк. Наззала менен анзаланын айырмасы түшүргөн болсо, анзала бирденине толугу менен түшүрсө, Лаухул махфуздан дүйнө асманына, дүйнө асманынан жерге 23 жылда бөлүп бөлүп, учур учуру менен, себептерге көрө Куранды пайгамбарыбыз алейхисаламга вахий кылып түшүрүп турду. Куран Рамазан айында түшкөндүгү үчүн Рамазан айы 12 айдын султаны болду. Мына, Куранга байланыштуу бул деле берки айлардай ай болчу, бирок Курандын урматына Аллах субханаху ва таала бул айды 12 айдын султаны кылып, бул айда кылынган сооптордун сыйлыгын «Аллахым, өзүм билем, бардык адамдын кылган амалы өзү үчүн, ал эми орозо мен үчүн, Аллах субханаху ва таала үчүн, сыйлыгын да өзүм билем». Аллах тааладан башка анын сообун эч ким билбейт экен. Ушундай чексиз соопторду Аллах субханаху ва таала Рамазан айына байлады, Рамазанда түшкөндүгү үчүн. Эми Куран кайсы жерге түштү? Мекке шаарына түштү. Мекке шаарына түшкөндүгү үчүн Мекке шаарында эки рекет намаз окусаңыз, 100 000 рекеттин сообу бериле турган болду. 1 сом садака берсеңиз. 100 000 сом садака жазыла турган болду. Меккеде түшкөндүгү үчүн ар бир соопту Аллах субхана таала 100 000 эсеге көбөйтө турган ыйык жер болуп калды. Куран Меккеге түштү. Эми Куран пайгамбар алейхиссаламга түштү. Акыркы пайгамбар, пайгамбарлардын султаны болду, болбосо эң акыркысы, эң кичүүсү, бирок пайгамбарлардын эң улуусу, эң пайгамбарлардын султаны болду. Эми ошол Куран кимге эле байланышса, ал кадыры кымбат болуп калат. Каарыларды алалычы. Куранды жаттап алган каары башкабыздай эле инсан эле, бирок Куранды жаттап алгандыгы үчүн Куранда да, хадисте да тастыкталган каарыларды урмат кылуу, каарыларды сыйлоо. Ким каарыларды сыйласа, үйүнөн иншалла каары чыгат. Ким каарыларды урматтаса, иншалла үйүнөн каары чыгат. Ал ошо каарыга болгон сыйы, каарыга болгон урматы, Куранды жаттаганга болгон ихласына жараша үйүнөн иншалла Аллах таалам каарыларды чыгарып коет. Ал эми каарылар булар Аллах тааланын уруксаты менен Аллах таалам каалаганча шафаат кылганга дагы мүмкүнчүлүк түзүп берет. Мынандай Куран кимге эле байланышса, караңыз, ал эми Куран өзү да шафаатчы кыяматта. Ошондуктан, урматтуу жамаат, мына ыйык айда турабыз, ыйык айга кирип келдик, альхамдулилля. Бул айды, бул жылкы орозобузду баарыбыз ниет кылалы, бир башкача сезим менен өткөзөлү, бир башкача киришүү менен баштайлы. Бул орозону аалымдарыбыз, ахлул хак аалымдары. Ахлул хак ким? Ахлу сунна вал жамаа акыйдасын кармангандар. Буну дагы аалымдарыбыз тафсирлептир. Не деп? Ошол Матуриди акыйдасын кармангандарды ахлул хак дептир деп тафсирчилер, баяндамачылар айтып атат. Мына ушул ахлул хак, хак ээлери, булар бизди орозону мындай деп бөлүп берди. Орозо кандай болот? Орозону үч түргө бөлдү. Үч түрдүү орозо бар экен. Анын бирөөсү, орозонун бирөөсү ам, жалпы эле коомчулуктун баардыгы тута турган орозо экен. Бул жалпы эле элдин баардыгы ушул орозону кармайт экен. Бул орозо кандай орозо? Бул орозо ичкенден, жегенден, күндүзү ооз жапкандан ооз ачканга чейин ичкенден, жегенден, аялына жакындык кылгандан тыйылат экен. Бүттү. Бул коомдун орозосу, буну баардыгы тута алат. Ичпей коет, жебей коет, кечке чейин чыдап жүрө берет. Бул коомдун орозосу болду. Экинчи орозону өзгөчөлөрдүн орозосу кылды, хастардын орозосу кылды. Бул өзгөчө орозо кандай орозо болду? Ушул биз айткан коом, жалпы эле эл тута бере турган орозого кошумча кылды. Ал өзгөчөлөрдүн орозосу кулакты ушактан тосуп койду, ушак укпаймын деп койду. Тилден, ичкен жегенге кошумча кулакты да жаап койду, көздү да жаап койду арамдардан, арамдарга тиктебей койду, жаман нерселерге тиктебей койду. Тилди дагы жаап койду: ушак сүйлөбөйм, кыйбат кылбаймын, жалган айтпаймын, бирөөнү сөкпөймүн деп тилин да жаап койду. Бул колун дагы, бутун да жаап койду. Бул кандай орозо болуп калды? Өзгөчө орозо болуп калды. Тиги орозого караганда бул бир тепкич жогору орозо болуп калды. Иншалла, ушул орозого аракет кылабыз баарыбыз. Ушундай кылып бир жолу кулакты да жаап салалы. Бирөө ушак айтып атса, анын көңүлүн оорутпай, бир жолун таап, башка сөзгө буруп кетебизби, тасбих зикирге буруп кетебизби, ага дагы бир себепчи болойлук, мынандай эле десе. Эми үчүнчү даражадагы орозо, иншалла, буга да жетебиз. Бул дагы адамдын, пенденин колунан келет. Бул орозону салихтардын орозосу деди, өзгөчөлөрдүн дагы өзгөчөлөрдүн орозосу. Бул орозо кандай орозо болот? Аалымдарыбыз айтты бул орозону. Бул өзгөчө орозо болуп, бул ичкенден тыйылат, бул деле жегенден тыйылат, аялга жакындык кылгандан тыйылат. Бул дагы кулагын ушактан тосуп коет, бул дагы тилин жалгандан, кыйбаттан, жаман сөздөрдөн тосуп коет, тыйып коет, көздү дагы тыйып коет, колду дагы арам эч бир нерсеге узатпайт, бутту дагы басканда бир гана сооптуу иштерге гана басып калат. Буга эле кошумча салихтардын орозосу жүрөгүн дагы Аллага берет. Жүрөгү менен дагы бирөөнү ойлонуп койбойт жаман жагын, ой пикирине дагы жаман нерсени алып келбейт. Инсанбыз да, оюбузга келип кетет, а палан эле, түкүн эле ойлон жок. Бул салихтардын орозосу ойду да, пикирди да, жүрөктү дагы, мындайча айтканда, көкүрөктү дагы баардык нерселерден тазалап, бир гана Аллах Тааланын жолуна коюп коет. Зикир менен, тасбих менен, оюнда болсо дагы, тили чарчап калса дагы, башка болсо дагы, оюнда, пикиринде, көкүрөгүндө Алла, зикир, тасбих, дуа, жакшылык дуаларында дагы баардык адамдарга жакшылыкты гана тилеп калат экен. Иншалла, быйылкы орозодон үмүтүбүз, биз эмне кылабыз? Ушундай орозо тутабыз, иншалла. Урматтуу жамаат, ушуга жетишебиз. Быйылкы орозобузду, иншалла, баарыбыз азыртадан ниет кылалы, бүгүнтөдөн ниет кылалы. Бүгүн эми таравих намазыбыз башталат. Эртең орозобуздун биринчи күнү. Бүгүн таравих намазыбыз башталат. Таравихта 30 пара Куранды, шаар боюнча баардык мечиттерге бир парадан Куран окула турган кылдык. Бул сүйүнө турган ишибиз. Эмнеге? Каарыларыбыз жетишсиз болгондо, баардык мечиттер талап кылат экен. Бир эле каары кээде беш мечитте, алты мечитте Куран катмы кылат эле. Бул мечитке өтүп коюп, кийин о мечитке өтүп коюп, же болбосо үч парадан же беш парадан окуп коюп, ошентип беш алты мечитти бүтүрө турган болсо, быйыл, кудайга шүгүр, каарыларыбыз абдан көп, жетиштүү деңгээлде болгондуктан, эми биз каяка шашабыз? 30 күндү Куран менен өткөзөлү. Анда ар бир мечитибизде күнүгө бир парадан Куран окулсун. Кокус бүгүн бул жерге турган киши эртең бир себептер менен Кант жакта болуп калабы же шаардын бөлөк жеринде, тиги мечитке барса, экинчи пара кетип атат да, ага катышып калат. Мурдакыдай бир жерде беш пара окулду, үч пара, жетишип калдым, жетишпей калдым деген нерсе болбойт, иншалла. Бул да биздин сүйүнүчүбүз. Быйыл каарыларыбыз көп. Дагы сүйүнө турганыбыз, иншалла, мына эки каарыбызды, Ибн аканын баласын жана Зиялдин Караканын баласын, Мухаммад Али менен Ильяс каарыны Египеттен чакырып, быйыл Ташкентте эки мечитте катмыга чакырып келишти Египеттен. Биздин балдар экөө бүгүн, эртеңден баштап, ошо бүгүндөн баштап Ташкентте катм өтө турган болуп атат. Альхамдулилля, бизде бул жагынан да каарыларыбыз жетишип келатат. Буга бир себеп жалпы элибиздин каарыларга болгон урматы, каарыларга болгон сыйы, каарыларга болгон ыхласы ар бир үйдөн каарыларды көбөйтүп атат, иншалла. Дагы каарыларды урмат кыла беребиз, сыйлай беребиз. Орозобузду, кудайым буюрса, быйыл орозобузду башкача кылып өткөзөлү, себеби бул Куран айы. Ага кошумча биз Куран окушка аракет кылайлык. Ар бирибиз өз алдынча дагы күнүгө бир парадан Куран окушка аракет кылалык, окуй ала тургандар. Бирок кээде айтып калабыз да, эми биз окуй албай калдык. Эмнеге? Союз окутпай койгон. Эми союзда Куран окуу тыюу салынган, намаз окууга тыюу салынган, орозо туткандарды оозун ачып алып ооз ачтырган. Ушу себеп болуп калды да. Эми неме, союз себеп болуп калды. Бирок союздун тараганына 32 жыл болуп кетиптир. Ондо төрөлгөн бала бүгүн 32ге чыккан бир чоң балпайган киши болуп калыптыр да. Бизге союздан үзүр жок калбады. Куран окуй албай калдым дегенге бизде үзүр жок. Ошондуктан өзүбүз дагы Куран окуганга аракет кылабыз. Эми туура окуй албай калган тагдыр болсо, сөзсүз түрдө каарекелердин аркасынан келип, бул Рамазанда 30 күндө 30 парага турабыз. Бирок 30 пара орозонун 30-күнү эмес, Кадыр түнгө түгөтөйлү дедик. Баардык мечиттерде Кадыр түнгө түгөтөйлүк. Кадыр түндө баардык мечиттерде бирдей 30 пара Куран түгөлүп, бирдей дуа болсун, элибизге жакшылык болсун деп, иншалла, ушул иштерди алдыга коюлуп атат. Аллах Таалам кабыл кылган болсун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى فرض صيام رمضان عليكم وسننت لكم قيامه، فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رواه النسائي وأحمد. Бул хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты: албетте, Аллах субханаху ва таала силерге Рамазан орозосун фарз кылды, Рамазан айынын орозосун фарз кылды. Мен болсо ал орозо күндөрдө кыямга турууга, таравих намазга турууга, тахаджуд, мисалы, түнкү ибадаттарды сүннөт кылдым дейт пайгамбарыбыз. Ушундай кылып жол ачтым дейт пайгамбарыбыз алейхисалам. Аллах орозо тутууну силерге фарз кылды, мен болсо анын кыямын, намаздарын силерге сүннөт кылдым. Кимде ким Рамазан айында бул адам орозо тутса жана түндөлөрү туруп намазга турса, таравих намазы, саарлыкка чейин эртерээк туруп тахаджуд намаздары, түнкү дубалар болсо, ошол кылган иши иманан вахтисабан, Аллага ыйман келтирген, ишенген акыбалда жана сообун Алла берет деген үмүт менен, Алла берет деген үмүт менен орозо тутуп жана кыям кылса, таравих намазына турса, түнкү намаздарга турса, ал кудду апасынан төрөлгөн күндөгү баладай күнөөдөн таптаза болуп калат, бүгүн энеден туулган сыяктуу күнөөдөн таза болот деп пайгамбарыбыз алейхисалам буну да сүйүнчүлөп кетти. Эми, урматтуу жамаат, инсан экенбиз, анча мынча жазып тайып, адашып, билип билбей кемчилдиктерди, каталарды, күнөөлөрдү инсанчылык кылып кетирип алат экенбиз. Аны кантип кечиртебиз эми? Ким кечирип берет? Кимге айтабыз? Эч кимге айта албайбыз да. Ону сыр кылып Кудай Таалага гана ыйлайт экенбиз да. Аллахым, бирок Аллахым, бул Рамазан айын асман эшиктерин ачып туруп, сиздин күнөөлөрүңүздөн энеден туулган күндөй дейт Алла. Бүгүн орозону бүтүрүп, ушундай кылып чыксаңыз, эртең кудду энеден жаңы төрөлгөн баладай күнөөлөрдөн кутулат дейт. Бул чоң биз үчүн мүмкүнчүлүк, чоң биз үчүн шанс, биз үчүн чоң бакыт. Андыктан, урматтуу жамаат, кайта кайта айтарым, толкунданып кирип аткан Рамазан айыбызды, быйылкы айыбызды башкача кылып өткөзөлү. Бул ай бир ай бою келип бизди тарбиялайт. Ойлоп калбайлы, ичкенден, жегенден, андан кийин аялга жакындык кылгандан гана тыйылат экенбиз, болду депчи. Жок, бул бир ай бою сабырдуулукка тарбиялайт. Ач кадырын ток билбейт деп, дайыма курсагы ток жүргөндөр курсагы ачып аткандардын кадырын билбей калат. Бүгүндө курсагы ачып, аларды да ойлосун. Ана бул жерде бирөө бар, балким мүмкүнчүлүгү чектелген, балким колунда жок, кыймылдай албайт, иштей албайт, ачка отурат. Ач кадырын ток билбейт деп, Рамазан айы келип ачтын да кадырын билет. Менин курсагым ачып, анын кадырын билбей кой, мен ифтарлык кылайын дагы, ошол келе албай атканга бир пакет ырастап, 2000 сомдукпу, 3000 сомдукпу, 1000 сомдукпу, ун, кумшекер, керектүү күрүч, макарон кылып туруп, ага да жеткирип берейин. Мына ал жакта ифтардын да сообун алайын, ал жаккадагыларды дагы эстеп, алардын да сообун алайын. 2000 сомдук бир продукт алып кирип берсем, ал бир ай бою жейт, үч баласы менен төрт, бир ай бою ооз ачат экен. Я Алла, буну да кылайын деп, ар бир ооз ачырган кишиге муну да сунуштап атабыз. Кошумча бир пакет жасап койсун, ошончо кишиге орозо ачып аткандан кийин дагы бир эки адамга пакет жөн эле ачат. Ал пакеттин ичинде ун болсун, керектүү шекер болсун, туз болсун, май болсун, күрүч болсун, макарон болсун, жей турган 2 күнбү, 5 күнбү, 10 күн кылдырып, ошолорго дагы берип коелу. Урматтуу туугандар, бул Рамазан айы берешендиктин айы. Пайгамбарыбыз алейхисалам эмне деди? Ажвадуннас, сахабалар пайгамбарыбызды сыпаттап атат. Ажвадуннас, адамдардын эң берешени, алдына берешендиктен эч кимди салбаган пайгамбарыбыз алейхисалам адамдардын берешени болчу. Пайгамбарыбыздан берешендикте эч ким озуп кете албайт эле да. Бирок ошондой берешен болгон улуу пайгамбар алейхисалам Рамазан айы келгенде берешендиги артып кетет эле дейт. Өзү алдына эч ким салбайт эле берешендикте, кол ачыктыкта. Бирок Рамазан айы келгенде дагы берешендиги артып кетет эле дейт. Берешендиги артып кетип, жел шамалдай болуп калат эле дейт. Анда адамдар сурайт да: берешендик менен шамалдын кандай алакасы бар, байланышы бар? Пайгамбарыбыздын берешендиги шамал сыяктуу, шамал болуп калат эле дейт. Көрсө, урматтуу жамаат, шамалдын көп пайдалары бар экен. Абабызды тазалап берет экен. Мына жаз келди, мөмө чөмөлөрүбүздү чаңдаштырып берет экен. Деңиздерден, океандардан булут болуп, булуттарды шамал айдап келип, биз жака, тоо тоолорго, биздин океаныбыз, деңизибиз жакын болбосо дагы, биздин тоолорго алып келип, жамгыр, каарларды жаадырат экен. Ошондой эле ысыктын күнүндө шамал керек болуп калганда, издеп, аяк биякты карап, жел издеп калат экенбиз. Кайсы жерден жел согуп калса, ух деп, ага бетибизди тосуп, рахат алып калат экенбиз. Дагы эчтекебиз жок калса, шамал такыр болбой калса, дүкөндөн барып, базардан барып, вентиляторду сатып келип алып, шамал чыгарат экенбиз. Шамалдын адамга ушунчалык көп пайдасы болгондуктан, пайгамбарыбызды ушул пайда жагынан берешендигин салыштырган экен сахабалар. Пайгамбарыбыз алейхисалам Рамазан айында берешендиги артып кетет эле, шамал сыяктуу болуп калат эле дейт. Андыктан, урматтуу жамаат, биз дагы бул айда берешендигибизди арттыралы, колубузду ачып коелу, берели. Айрыкча ошол кедей, кембагал, колунда жокторду эстеп барып, аларга да берейли. Албетте, ооз ачарларды уюштурайлы. Ооз ачарларыбыз бирөөгө, орозо туткан адамга бир курмачалык болсо дагы берип оозун ачтырса, ошол орозо туткан адамга канча сооп берилсе, бул ооз ачтырып койгондугу үчүн ошончо сооп буга да берилет экен. Эки кишиникин ачырып койсо, эки кишинин сообу, 10 кишиге ооз ачырса, 10 кишинин сообу, 100 кишиге ачырса, 100 кишинин сообу ооз ачырган кишиге келет экен да. Андыктан ооз ачарларга дагы аракет кылабыз, адамдардын оозун ачырабыз. Сөзсүз түрдө кедей кембагалды унутуп калбайлы, жамаат. Ошолорго дагы жанакындай коробкаларыбызды оң келсе үйүбүзгө көтөрүп келели, барып ооз ачарга кошуп коелу, машина жөнөтөлү, алып келип, оозун ачып, курсагын тойгузалы. Андан сырткары пакеттерди жасап берип койсок, эртең да, бүрсү күнү да, наркы күнү да жеп, алар дагы рахат алат, сүйүнөт. Алардын сообу ооз ачырган кишиге сөзсүз түрдө келе берет. Бирок хадистерде айтылды, сообу канча болот? Сооптун эсеби бар, чеги бар, туугандар. Азы 10, көбү 700 да. Башка айларда азы 10, көбү 700. Куран менен тастыкталган. Азы 10, бир эле 10дон башталат. Бирге бир эмес да, Аллах Тааланыкы бирге 10. 10дон 20, 30, 40, 50, 100, 600, 700 болуп, 700гө чейин. Андан да көбөйтүрүп беришке Аллах Таалам кадыр. Бирок Рамазан айында эсеби жок экен да. Эсебин эч ким эсептеп бүтө албайт экен да ал соопту Рамазан айында. Рамазандын урматына Аллах Субханаху ва Таала мындай: Рамазандын урматына фарз намаздарыбызды 70 даражага көтөрүп коет экен. Нафил, ыктыярдуу түрдө кылган ибадаттарыбызды фарз даражасына чыгарып коет экен. Ал эми фарз менен нафил, жөнөкөй ибадатты намаз жагынан алсак, зекети болсун, садакаты болсун, башка ибадаттарыбыз бар да, ушунун намаз жагынан алып салыштырсак, эки рекеттен 100 000 жолу нафил намаз окусаңыз, эки рекет эртең менен туруп багымдаттын фарзына 100 000 рекетиңиз тең келе албайт экен сообу жагынанчы. Бирок нафил ибадатты кылгандыгыңыз үчүн сооп аласыз, сооп аласыз. Бирок Аллах Таалам сүйүп калат, жакшы көрүп калат нафил мененчи. Бирок салыштыра келгенде фарзга даражасы жетпейт экен да. Бирок Рамазан айы келгенде нафилдин даражасын фарзга көтөрөт, фарздын даражасын 70 фарзга көтөрүп коет экен. Рамазан айы ушундай улук, ушундай ыйык берекенин айы экен. Урматтуу жамаат, бул Рамазаныбызды башынан баштап жакшы ниет кылып, башынан киришели. Пландарыбызды түзүп алалы: кимге дуба кылам, кантип дуба кылам, кимди кечирем, кантип кечирем, жүрөгүмдө кечире албай жүргөн нерсени. Аллахым асман эшигин ачып туруп, баардык күнөөлөрдү азыр хадисте айткандай энеден туулгандай кылып, таптаза кылып чыгарам деп атса, анан мен мынага капа болуп калып, кечире албай жүрсөм, ошо күнөөм калып кетет кайра менде кечирилбейчи. Жүрөгүңүзгө эч кимди сактабаңыз, баарын кечирип салып, таптаза, кудду энеден туулган баладай күнөөдөн таза болуп чыгышка биздин дагы өзүбүздүн кечиримибиз керек экен. Анда кечиримдүү бололу, анда сабырдуу бололу, анда берешен бололу. Кулак мурдун баардыгын жаап салалы ушактан, баардык нерседен. Бүткүл оюбузду, тулку боюбузду Аллах Таалага берели. Пайгамбарыбыз алейхисалам хадисинде айтты, бул зарыл хадис: эгерде сиз менен бирөө келип урушмакчы болуп калса, сөгүшмөкчү болуп калса, сиздин жообуңуз эмне эле? Наракка тур, жөнө эмес, жок, жооп бирөө эле экен, башка эмес экен да: «Инни соимун», мен орозо элем. Бүттү, башка жооп жок. Бирөө келип сөгүп калабы, бирөө келип кыйкырып калабы, бирөө келип урушуп калабы, жооп бир эле, жооп жалпыбызга: мен орозо элем. Башка жооп жок да. Иншалла, быйылкы орозобузду ушундай кылып өткөзүштү Аллахым насип кылсын. Мына, эгерде мечитте ооз ачтырам дегендер болсо, мына дамлалар бар, Асан акабыз бар, Саипов, булар менен кайрылып мечиттерде ооз ачырсаңыздар болот, үйлөрдө ооз ачырсаңыздар болот. Ошондой орозону башкача сезим менен өткөзүштү Аллах субханаху ва таала баарыбызга насип кылган болсун. Урматтуу жамаат, баарыңыздарды кирип келген ыйык Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Азирети муфтий Замиркар Ракиевдин атынан дагы чын жүрөктөн сиздерге куттуктоосун, саламын айтабыз. Рамазанды жакшы өткөзүп алышты Аллахым насип кылган болсун. Амин. Я Рабби, лакал хамду кама янбаги ли жалали вajhika ва азим султаник. Аллахым, өзүңө алакан жайып, Рамазан айына жеткирип атканыңа, кадам таштатып атканыңа шүгүр кылып, ушундай Рамазан айын башкача сезимдер менен, салихтардын орозосундай, жок дегенде өзгөчөлөрдүн орозосундай кылып, жогорку деңгээлде орозо тутушка ниет кылабыз. Аллахым, ушу ниетибизге өзүң жардам бергин, өзүң күч бергин, өзүң кубат бергин, өзүң дем бергин, өзүң, Аллахым, эм бергин. Аллахым, ушундай орозолорубузду башкача өткөзүп, сенин ыраазылыгыңды табышты өзүң бизге насип кылгын, өзүң жардамчы кылгын. Анан калса, шайтандарды байланып, кишенделип турса, дозок эшиктери жабылып турса, асман эшиктери ачылып турса, Аллахым, биз аракет кылабыз, биздин дубаларыбызды өзүң кабыл кылып, өзүң жардам бергин. Ушул бүгүнкү күндө жумага келген жалпы баардык жамаатыбыздын тилектерин өзүң жеткиргин. Жамаатыбыздын баардыгын Рамазанга аман жеткиргин. Рамазанда улуу ибадаттарды аткарып, ушул шариятта айтылгандай орозолорду тутуп, жогорку деңгээлде орозолорду кабыл болушун өзүң насип кылгын. Кыргызстаныбызга береке бергин, тынчтык бергин, амандык бергин. Согуштардан, баардык жамандыктардан, Аллах Таалам, Кыргызстаныбызды аман асырагын. Вирустардан, оорулардан аман асырагын. Аллах Таалам, ушул Кыргызстаныбызга өсүү, өнүгүү, жакшылык бергин. Аллахым, Рамазандын касиети, шарафаты баарыбызга болушун насип кылгын. Бирахматика я архамар рахим.